Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн 16 март 2022 жыл, Ысык Көл области, Каракол шаары. Туугандар, баарыңарды орозоңуздар кабыл болсун. Бүгүн биз атайын силер үчүн Ысык Көлскийде жайгашкан Омат магазинине келдик. Биякта ошо Бектенова менен кесилишет экен Каракол шаарында. Силерге стройматериалдын баасы менен тааныштырган келдик. Кеттик эле анда эмесе. Мага жардам берген, биякта иштеген байке жардам берем дейт, бааларын билгени. Бияктан баштай берели, байке, анда, э? Так, бияк биздики гипсокартон окшойт, э? Өзүң эле айтып кете бер. Так, гипсокартон. Бул эмне гипсокартон, байке? Казактыкы, стенный, потолочный. Баалары канчадан булардыкы? Казак 300, потолочный 410, стена 460. Гипсокартон профилдер 100, 120, 80, 90. Көп алса, скидка кыласыңар? Көп алса, скидкалар болот обязательно. Хорошо. Бияк болсо биздики шипр экен, байке, э? Шипр кант заводдуку, ТШП, 380 сом, 8 волна. 380 сом, 8 волна. Мындан деле скидка бар да силерде, если көп алсак? Болот. Баардык нерседен эле скидкалар болот. Так, бияка бассак, бияк вагонкалар окшойт, байке, э? Вагонка российский, сосна, сосна лиственницасы бар. Квадраттары сортторуна жараша кетет. Калгандары булар эми фанералар, бүт эле российскийлер булардын баары тең. Көбүнчөсү российский экен да Бүт биякта, эле э? российскийлер, ооба. Ама пеналар канчадан, пеноблоктор? Пенопласттардын плотностуна жараша булар деле бүт баардык түрү бар. Баардык размерди кесебиз мындан дагы. Жука, калың дегенде Баардыгы, жараша, э? Бияк болсо биздики уже стөлдөр кетет экен, байке, э? Бул жыгачтан столдорду жасайбыз. Бийик, жапыз, ар кайсындай үйгө ылайыктап баардык формалары менен. Конок чакырганга деле жакшы экен да, э, удобный, э? Жеңил, болсо жакшы. деле болот экен. Бияка бассак, байке, ошондо бияк уже темир болуп кетет экен, э? Листтер, э? Листтер. Могу жерде дагы балчелек жасайбыз. А, балчелек жасайсыңарбы, э? Балчелек жасайбыз, ооба. Бул эмеси канчадан анан, балчелектин рамкалары? Балчелектин рамкалары бирөө азыр 35 сомдон берип атабыз. Бирөө 35 сомдон, э? Мындан деле скидка болот да, эгерде Балчелектин көп өзүн алсаңар? 3,5 миңден 4,5, 5 миңге чейин жасап атабыз. Балчелектерди заказ алабыз келерки жылга балчелектерге. Заказ берсек болот, э? Болот, ооба. А биякта могу уголдар канчадан, байке? Уголоктор 50 сомдон 70 сомго чейин. А листтерчи? Листтер 380 сом азыр данный время 380 болуп атат. 380 сом, э? Булчу? Отливтер 250 сомдон 300 сомго чейин буларда. Жакшы. Трубалар, сантехниканын баардыгы түрү бар биякта. Сантехниканын, трубанын эми размерине жарашат, э? Баардыгы, ооба, баардык түрү бар. Канча сомдон өйдө кетет, байке? Булар эми ар кандай, 50 сомдон баштап, булар эми сантиметрине жараша кете берет булар. 50 сомдон баштап, анан Өйдө карай. өйдө карай кете берет экен да, э? Могу сонун табуреткалар канчадан, байке? Табуреткалар алдыгылар 150, 200, булар 600, 700, раскладнойлор бар мунун дагы 800, 900, 1000, ушинтип кете берет булар да. Жакшы. Бияк болсо уже магазин экен да эмес, э? Жалаң буюмдар. Магазин. Мындай немелерди журнальный столиктер жасашат, полный жыгачтан. Баасы жазылуу экен, э? Баасы алдыгынчы жазып коюшту го дейм, ооба. 7500 сом экен, туугандар, мына. Абдан ыңгайлуу экен. Алсаңыздар болот экен да. Мына дөңгөлөк менен даже жүрөт экен да. Бул компрессорлор экен, э? Компрессорлор, так, 11 300 сом экен. Мындан деле түшүп бересиңерби, э? Беребиз, ооба, баардык нерседен түшүп беребиз. Биякта болгон нерсенин баардыгынан эле түшүп беребиз. Калган өзүң эле тартып бересиң эми башка Хорошо. магазин. Рахмат, байке, сизге. Так, бияк болсо уже сантехника шаймандар болуп кетет экен, туугандар, мына. Бааларын көрсөтүп коеюн: 2000 сомдон, 1200 сомдон 2000 сомго чейин кете берет экен. Дальше мына, туугандар, сантехника керектүү бүт буюмдар экен. Так, мына саморездер 40тан, так, 80ден, 40 сомдон башталат экен да. Биякта негизичи сантехника керектүү буюмдардын баары, мына, туугандар, баасы менен турат экен. Омат магазинде келип алсаңыздар болот экен. Туугандар, айтып кетсек да, биякта сырлар да сатылат экен, половой, ар бир түрү менен. Так, и мына могу машкат деген сыр окшойт, э? Абдан жакшы сыр деп уккам мен дагы ушу сырды. Мына водоэмульсионкалар сатылат экен бул жерде, туугандар. Эгерде көп алсаңар, бияктан дагы скидка бар экен бул магазинде. Бияк болсо жалаң болт, саморез, дубль мыктар. Стройкага керектүү нерсенин баары кетет экен. Бияк болсо биздики, туугандар, битумный лак дейт. Мына, 5 литровый да бар экен. Так, бул болсо 1 литровый экен. Мына, битумный лак литр литр менен да жайгашкан экен. Мына, биякта проводдор экен бизде. Бул жерде болсо, туугандар, дрелдер, шуруповерттер бар экен. Мына, дрелдин баасы 3800 сом экен. Так, 3200 сом дейт. 3200 сомдон өйдө кете берет экен да, туугандар. Алсаңыздар болот экен ушул жака келип. Бул жер болсо пчелка экен, туугандар. 4800 сом дейт мына баасы. Мындан деле скидка болот экен, эгер алсаңыздар. Так, бул болсо 3500 сом дейт. Анан ары карай 4000 сом болуп кете берет экен. Чоң размерине жараша экен да, туугандар. Бирок ассортимент биякта көп экен чыныгында. Бул болсо мына болгарканын таштары ар бир размери менен бар экен, чоң, кичине дебей. Так, бул болсо жанакы пластик кескен станок окшойт э. 7800 сом дейт баасы. Мына, туугандар, айылга өтө керектүү нерсе, бул бензопила да бар экен бул жерде. 6200 сом дейт, 5900 сом, 5500 сом, анан 7800 сом. Бул жерде болсо уже электропилалар кетет экен. 3700 сом, 5300 сом, 5300 сомдон өйдө карай кетет экен да. Так, бул жер болсо сварка экен. 8800 сом дейт. Так, 8500. Кичинерээги болсо 7800 сом экен, туугандар. Анан мындай кичинекей сварка бар экен, мына, өтө керектүү болуп калат экен. Мына, 4550 сом. Алсаңыздар болот экен ушул магазинге келип, туугандар. Мына, уже ремонтко керектүү, курулушка керектүү инструменттердин баары. Бияк болсо шуруптар, водомисленка. Так, швактар, мына, 300 сомдон башталат экен. Анын размерине жараша, мына, 160 сом да бар экен. Чоң, кичине дебей, бүт түрлөрү бар экен. Мына, балтанын саптары бар экен бул жерде, алып көрөлү э. Так, мына, балтанын сабы. Так, 200 сом дейт, ыңгайлуу экен. Так, мына, мыктын түрлөрү бар экен размерлери менен, туугандар. Бүт скоба да бар экен. Шуруптар, мына, саморездер. Ушул жактан келип соода кылып алсаңыздар болот экен, туугандар. Мына, айтып кетмекчибиз, биякта ошо пластиктер да бар экен. Мына, 200 сом экен бул. Ар бир өзүнүн расцветкасы бар экен өңү менен. Бул жерде болсо мына МДФтер экен. Булар дагы ар бир өзүнүн расцветкасы менен экен, ар бир өңү бар экен. Бул дагы 200 сом экен. Бул жер болсо, туугандар, мына, текстура. Местный производство. Кыргызстандан чыгат экен, местный производство экен, туугандар. Мына, ар бир өңү бар экен. Ушул жактан келип алсаңыздар болот экен, туугандар. Туугандар, мына, мындай туалет дагы жасалат экен. Мына, силерге көрсөтүп кетейин э, ачып. Мына, ичи. Так, үйгө алып барып орнотуп койсо болот экен. Мына, эшиктери да мындай аккуратный экен. Так, мунун баасы 11,5 миң дейт, эжекеси. Анан, туугандар, мына, мындай под заказ эшиктерди ушул жактан жасап беришет экен да. Мына, өзүңүзгө сразу эле. Анан мына, туугандар, биякта жыгач дагы сатылат экен. Стропила, жыгач, рейка. Бияк эми пока баа коюла элек экен, бирок куб менен сатабыз дейт. Көп алсаңыздар, скидка бар экен буга деле. Мына, толтура жыгач жыйналып турат бул жерде. Мына, шифердин баалары, шиферлар местный производство экен ошо, 360тан. Жанагы дагы бир жолу кайталап кетейин. Анан, туугандар, мына, цемент. Так, цемент болсо 400 сомдон экен. Казакстан, Жамбул дейт. Эгерде көп количестводо алсаңыздар, 390дон түшүп беребиз дейт. Анан, туугандар, момундай эстеликтер да жасалат экен бул жерде, ушу магазинде. Так, бул жер болсо шпаклевка, клейлер экен, туугандар. Так, мына. Бияка уже склад болуп кетет экен, бирок алсаңыздар, скидка жакшы экен, түшүп беребиз дейт. Туугандар, биякта мына цех да бар экен. Бияктан ошо эшик, стул, табуретка, мына мындай тепкичтин кырларын жана реставрация да кылып беребиз дейт. Келишим баада келип, мына ушул жерден жасатып кетсеңиздер болот. Заказ менен мына мындай узорлорду да чыгарып жасап беришет экен. Туугандар, келип жасатып кетсеңер болот. Ошол, туугандар, сиздер менен бүгүн биз Омат магазининде болдук. Ысык Кульский көчөсү менен Бектенова көчөсүнүн кесилишинде жайгашкан магазин экен. Келип соода кылып кетсеңиздер. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Сиздер менен мен, Эржан, болдум жана Онлайн Ысык Көл Ютуб каналы. Биздин каналга катталып жана лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Баарыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Чоң рахмат.